Dostlar, kandaysızlar, den solunuzlar jakşı ve urmattuu menin YouTube kanalımdın görüçülörü. Sizlerge Antalya'dan salam, men bugün sizlerge en sonun bizim produkciyalar menin dağı tanıştırmakçımın. Biz kayda jürsök dağı, seminarga barabız bı, başka ülkülörgö çıgabız bı, özüzün elizde, jerizde jürübüz bı, kayda jürbeylü, söz türdö vitamin, mineral içip jürübüz. Orbaşı üçün, den solukta aldın alış üçün, söz türdö mineral, jana vitamin gerek. Dari emes, dostlar. Bunlar da biz orvanga çeyin içeriz. Menin canımda bu sizler görüp durgan natrumin, naturalni mineraldar, sink, selen, krom, vanadi, kalsi, yod degen сыяктуу биздин организмге керектүү минералдар. Булар минерал деген бизге өтө керек. Ар дайым сөөктөрүңүзгө, тырмактарыңызга, чачтарыңызга, тиштериңизге деги эле йод жетиштүү болсо богокта болбойсуз. Синк бул минерал бизге өтө керек, биз ичип жүрөбүз. Кальций, кальцийдин өзү да бар. С витамин, D3, магний болгондуктан биздин организмге сиңимдүүлүгү эң сонун кальцийди дагы биз часта ичип турабыз, достор. Жана өзүм алыска чыкканда же ошто жүргөндө деле мен буларды жаныма салып алып ичип жүрөм, достор. Мындай кылып чоң-чоң идиштерде болгончу, мындай кичинекей бөлүкчө бөлүкчө болгон сонун мындай өзүбүздүн кутучабыз бар, ушуга салып алам. Бул жерде дагы мына жерде азыр рыбый жир, омега 3, омега 9, зайтун майы кошулган. Мындай рыбый жирди уже ичип жүрөбүз, себеби бизге балыктын майы өтө керек. Андан сырткары менин жанымда полизелени деген витамин бар экен. Полизелени буудайдын, арпанын, беденин жаңыдан чыгып келаткан сактарынан алынган, иммунитет үчүн эң сонун. Жана алыска чыкканда тем более бул керек. Ичиңиздер дагы запор кылып койбойт. Себеби башка жактарга чыкканда силер ар кандай тамак жейсиздер, ошол мезгилде силерге бул керек, достор. Женский виталайз и мужской виталайз. Мужской виталайз мен жолдошум ичип жүрөт ар дайым, а женский виталайз мен өзүм ичип жүрөм. Эч кандай аялдардагы көйгөйлөр болбош үчүн, мен жолдошум эркектердеги простатит, тукумсуздук, алсыздык ушундай проблема болбош үчүн ичет, а мен женский проблема болбош үчүн ичем, достор. Бардык нерсени алдын алган аялагандай жакшы. Жакшы лечение бул алдын алуу. Ошон үчүн алдын ала ичебиз. А бизде кээде айтабыз да, акча жок, акча жок дей беребиз. Эгерде кудай сактасын сиз ооруп калсаңыз, анда сиз кайдан болбосун акча табасыз. Ден соолуктан кымбат нерсе жок. Канча миллионго операция десе дагы биз ошого тапканга даяр болобуз. Бирок момундай кылып бирден, экиден витамин ичип жүргөнгө даяр эмес болобуз. Качан гана болбой калганда бардык нерсеге даяр болобуз. Ошон үчүн мен силерден суранарым, мен силерге кайрыларым, силерге сунуштарым, алдын ала ден соолукка кам көрөлү. Себеби азыркы заманда биздин организмге натуралдуу тамактар жок, натуралдуу тамактар өтө эле аз. Ошон үчүн биз бул натуралдуу минерал витаминдерди ичип жүрөбүз. Дары эмес, витамин минералды көбүрөөк ичейли, достор. Ден соолугуңуздарды алдын алыңыздар. Эч качан оорубаңыздар. Баарыңыздарды жакшы көрөм.